Гумилев деген орустун бир философ айткан экен, тарых бүгүн жазылат деп. Мына бүгүнкү ушул жерде отурган кишилер Кубат Байшенбековичтин ручкасы менен тарых жазыла баштады да. Анткени ошо титан чыгара турган заводко барып, биз Урумчидан ары бир 3 саат скоростной поезд менен барып көрүп, өзүбүздүн көзүбүз менен ушул эки титан магнититти кантип чыгарса болот экен? Ошону кыргыздар жазай элебизби, жазай албайбызбы? Ошого канча убакыт кетет экен? Эмне деген бизге адистер керек экен? Ошонун баарына көзүбүз жетти да, көрдүк. Мунун баары тең эмнеден башталды? Мунун баары тең урматтуу президенти Садыр Нургожоевичтин атайын указы чыкты. Ушул полиметалдарды, анан сейрек кездешүүчү металлдарды Кыргызстанда изилдөө, чалгындоолорду жүргүзүү, ошолорду кайра иштетүү жана экономикага киргизүү боюнча атайын улуттук чоң программаны бизге урматтуу президентибиз бекитип берди. Анан мына кыргыз өкмөтү ошонун баарына кириштик. Мына азыр биз ушул Кара Балта тоо кен комбинатындагы техникалык экспертизадан баарынан өткөзүп бүттүк. Экологиялык экспертизадан өткөзүп бүттүк. Такыр каралбай калган экен, биз ошол эки жерде хвостохранилищесинин баарында элдер мал жайылып жүрүптүр аякта. Элдер жүрөт экен, кишилер аралайт экен, машинелер өтөт экен дегенде, азыр ошонун баарын курчап, тозуп, бүт жагынан майлап, сүттөп, Кара Балта тоо кен комбинатындагы мына ишке киргизгенге азыр даяр болуп калдык да.